2023 жылдын 5-апрелинде контрабандага каршы күрөшүү боюнча ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө УКМКнын Баткен облусу боюнча башкармалыгынын жана УКМКнын чек ара кызматынын кызматкерлери тарабынан Баткен облусунун Баткен районунун Дөбө айылында Россия Федерациясынын мамлекеттик P516X777 номерлуу Audi 100 үлгүсүндөгү автоунаасы менен Баткен районунун Карабак айылынын 1970 жылы туулган МЭМ аттуу тургуну кармалган. Текшерүү учурунда унаанын ичинен Лефлаксин 500 мл дары үлгүсүндөгү жалпысынан 5 куту, 600 флакон контрабандалык жүк табылып, унаа жүгү менен Бажы терминалына коюлган. Учурда тиешелүү ыкчам издөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Урматтуу мекендештер, сиз Москвада иштеп, кирди-чыкты кызматына муктаж болсоңуз, биздин кызматтан пайдаланыңыз. Биздин компания эң акыркы үлгүдөгү унаалар менен камсыздалган. Салондо акысыз Wi-Fi бар жана документтер жагынан жардам беребиз. Бизде көп жылдык тажрыйбасы бар айдоочулар иштейт. Байланыш үчүн номерлерибиз +7 926 725 +7 999 997 46 76.